Мына 20-сы бүгүн. Майдын 20-сы Нокен. Ленинградда жүрөм. Бүгүн бул жакта беделерди кыдырдым. Мына. Мына жерде 720 пресс жатат мына. Таза пресс экен. Бирок жанагы германский пресс деген экен. Германский трактор. Бул жагы этеги. О, баш жагы мындан зор дейт. Бир сыйра көрсөтөйүн. Таза пресс экен бирок. Анан баасы 120дан дейт. Я 220дан. 220дан кеми жок экен. Болушу дейт. Эртең менен дагы кардарлар келди, бербедим дейт. Өзү бул территорияда деле беде аз калыптыр, бүт эле сатылып кетти. Өзү ушундай пресстер 220дан сатылып атат, а бу жерде? Полный эле 220, таза беделер. Таза беделер 220дан сатылып атыптыр. Мына. Улан ака, телефон номерди айтып коюң, ака. 777 19 71 77. Телефондон чалып, суроолорду берсеңер, жоопту берет. Кааласаңар, алам деген болсоңор, заклад которуп койсо, а? Ооба, боло берет. Сатпай турат. Анан бирок өзү негизи ким биринчи келип колду кармап барака кылгандыкы. Анан бир маселе бар оногу. Ход өзү жакшы экен жол. Ошо кире беришинде мына макадан кайнап чыгып, кичине суу басып калыптыр. Бүгүнчө турса, эртең кайра торсуп сонун болуп калат. Эми биз себепчи жөн эле мындай бедени көрсөтүп койдук. Келип дагы жакшылап көрөсүңөр. Мына мындай беделерди 120дан сатылып атат дейт. 220дан. Жаман арзан туруш болуп кеткенби дейм да. 100 түшүрүп атам. Ошол азыр мына ходду көрсөтүп коеюн. А мен болсо ушинтип кыдырып жүрөм. Ушуну мага кичине түшүп бергенде мен алат элем. Жок, боло турган жери деди. Мен эми жанагы алып келип машинага төлөйм, адамга төлөйм, ошентип кымбат болуп кетет экен. Мына ушул жерди уже Кургап эле калды, кургап калат деп. Эртең зор болуп калат. Ушул жерден киресиңер, жүктөп жүктөп алып барып жыйып аласыңар. Мына бияк жол. Кичине айдасаңар, мына жактан трассага чыгат. Бунун баардык мээнетин эсептеп неме кылып коюптур, ошончолук расходу бар дейт. Азыр 1 гектарын канчадан уруп атат, ака? Гектарын азыр 3,5 миңден уруп. 3,5 миңден урат. Канча сомдон пресс дейт? Прессти 19 20дан пресс дейт. 20 сомдон пресс дейт. Ошол жака эле кетип калды атат акча дең, э? Ошондой болуп атат да, техникадан эле бүт ашпай атат. Мына баардык нерсенин өзүнүн жанагындай чыгашасы бар. Анан жанагы чөп аралашкан беделер мындай пасыраак болуп атат. Мен жана алдым. Өзүмдүн акамкин эле алдым. Ушул жака эккен экен. 310 пресс чыкты эле. 300гө акча бере бер деди. 185тен алдым. Эми ал таза эмес бирок. 50 50. Может, 60ка 50 ушундай. Видеого лайк басып, туугандар менен бөлүшүп коебуз. Жакшы жакшы сөздөр жазып калтырыла, туугандар. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатух.